Бишкек Ош жолундагы Төө Ашууда узундугу 12 чакырымга жеткен жаңы туннелдин курулушу күтүлүп жатат. Маселени Кыргызстандын экономика министри Данияр Амангелдиев, Орусиянын министри Максим Решетников менен жолугушууда талкуулаган. Тараптар Петербург эл аралык экономикалык форумунун алкагында сүйлөшкөн. Эскерте кетсек, азыркы туннелдин узундугу 2,5 чакырым. Ал Бишкек Ош Уна жолунда деңиз деңгээлинен 3200 метр бийиктикте жайгашкан. Жаңысы андан 1000 метр төмөн болмокчу. Алдын ала эсептөөлөр боюнча долбордун баасы 300 миллион долларды түзөт. Өзүн-өзү 30 жылда актай турганы пландалган.